Саламатсызбы? Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда подписаться кнопкасын жана коңгурочону басып коюңуз. Дал ошондо сиз биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыз. Биздин каналдын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн чоң рахмат. Өртчү Алина Жетиенова 40 000 сомдук товар алып, акчасын бербей качып жүрөбү? Учурда өртчү Алина Жетиенова социалдык тармактарда сөз болууда. Сөз тараткан Жика Жикуля аттуу кыз. Анын айтымында, өртчү январда дүкөндөн 40 000 сомдук товар алып, ушул убакка чейин акчасын бербей качып жүрөт. Социалдык тармактын колдонуучусу өртчүнүн алган товарларынын сүрөттөрүн жайгаштырып, анын алдына Алина Жетиенова концерттен кийин акчасын берип кутулам деген. Андан бери 4 концерт уюштурду. Биз ага товардын акчасын эскертсек, ал кулагынын сыртынан кетирип жооп бербей жатат. Жакында эле саат 8-де жумушка келип, алган кийимдеринин баарын тазалоочу кызматкерге таштап кетиптир. Кийимдердин абалы начар, этикеткасы, фирманын пакеттери жок. Ал боюнча Алина эжеге чалсам, ал каалаганыңарды кылып алгыла деди. Мындан ары эмне кыларымды билбей жатам деп жазды. Бул маалыматты тактайлы деп өртчү Алина Жетигеновага байланышсак, телефону өчүк болууда. Байланышып, бул боюнча анын дагы пикирин билебиз. Булак Кыргыз Today KG сайты.